Саламатсыздар бы, урматтуу интернет колдонуучулар жана телекөрүүчүлөр. Түз эфирде калыс телепрограммасы студияда Азиз Шаршынбаев. Президенттик шайлоо убагында талапкерлер чет элдик мамлекеттик ишмерлер менен жолугушуусу саясий маданиятка жана мыйзамга туура келеби. Бүгүн биз студияга Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү, юридика илимдеринин доктору профессор Кайрат Осмоналиевти жана саясаттануучу, тарых илимдеринин доктору Табыл Дакировту чакырганбыз. Саламатсыздарбы? Бүгүн кыргыз өкмөтү Казакстан президенти Нурсултан Назарбаевдин президенттикке талапкер Өмүрбек Бабанов менен жолугушуусун өлкөнүн ички саясатына аралашуу деп баалап, официалдуу нота жөнөттү. Сиздердин оюңузча бул мыйзамга туура келеби, жолугушуусу бөлөк мамлекеттин президенти талапкер менен? Эгер мыйзамга туура келсе, саясий маданиятка кандай келет? Кимден баштасак? Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсүнөн баштайлык, Кайрат Осмоналиевден. Негизи мен өзүмдүн ой пикиримди билдиргем. Биринчиден мисалы ошо конституциялык мыйзамды ошо негизинде эгер талапкер ошол чет мамлекеттин бир лидери менен сүрөткө түшүп же видео түшүп ошо сүрөт же видео тасманы үгүт максаттар менен ошо жарыяласа баннергеби же агит материалдарга ошол биздин Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарда анда бул албетте бул укук бузуу деп эсептелет. Биз өзгөчө ошо реакция кылышыбыз керек, керек болсо ошондой эскертүү беришибиз керек да. А эми эгер талапкер өз ыктыяры менен ким менен ошо жолугушууга катышса, бул буякта эч кандай тоскоолчулук болбош керек. Бул негизинен биринчиден ошо конституциядан каяка барсаң, ким менен жолугушсаң, бул өзүңдүн ошо иштериң болот да. Эми тышкы иштер министрлиги нота жибериптир. Мен муну ойлойм, булар ишине эртерээк жөнөтүштү деп ойлойм да. Биринчиден ошо юридикалык ушундай жагдайлар жок да, кажет жок болчу деп ойлойм да. Анткени эгер биз ушундай нотаны жиберип бир мыйзамга тайыныш керек да, кайсы мыйзам бузулду депчи. Анан экинчиден эл аралык ошо карым катнаш сферада, дипломатияда бул деле туура эмес болот деп ойлойм да. Анткени ошо белгилүү лидер керек болсо мына Евразия континентте белгилүү эл аралык деңгээлде белгилүү лидер, анын өзү ким менен жолугушканын анын өзү билет да. Анан ошол информация сүрөттөр да, маалымат расмий сайтынан чыгыптыр да. Казакстан президент ошо Ак Орда KZ деген сайтта чыгыптыр. Бул өзүнүн жана эгемендүү иштери да. Кандай кыскасы, бул жерде эч кандай шайлоо мыйзамдарын бузуу жок сиздин оюңузча? Эми саясий практикада мисал келтирсек, ошол эле 2011 жылы президентке талапкер, азыркы учурда президент ошол эле Орусияга барып келген болчу, Москвага. Ошол эле Вестеруден окшогон маалымат чыккан болчу. Эч кандай Атамбаевдин Путин менен болгон жолугушуусун айтып атасыз. Ошону айтпам, 2011 азыр эле социалдык тармактарда жүрөт. Азыр интернет өзүңөр билесиңер да. Окудук биз да. Масса жана свалкадай болуп калды да, бүт информация бар да керек болсо. Ошон үчүн биякта эч кандай мындай укук бузуу жок деп ойлойм да. Анткени бул саясий практика, тажрыйбада мисалдар аябай көп да. Эми бир эле ушундай тыюу салынат бир эле кезде, эгер ошо талапкер ошондой фото же видео тасмаларды чет мамлекеттеги лидерлер менен сүрөткө түшүп, анан баннерге илип же жана интервью берип ошого эле чаптап койсо, анда бул үгүт максатында, эгер өзү талапкер да же анын өкүлү болсо, анда албетте бул конституциялык мыйзамга дал келбейт.
Кыскасы, бул жерде эч кандай мыйзам бузуучулук жок. Мен азыркы учурда мен эч кандай ошо укук бузуу фактыларын көрө элекмин. Жок жерден кыргыз казак ошо мамилелер кичине кандай айтсам мен азыр эле көрүп калдым да Казакстанда мисалы. Ондон көбүрөөк жана интернет сайттар ошондой эле жазыптыр да. Мына Бишкектен ошо протест нотасы келди, анын негизи себеби жок, кажети жок деген ошондой реакция болуп атат да. Ошон үчүн ошол биздин мамилелерибиз кандай айтсам эми бул дипломатияда туура эмес кадам деп ойлойм да. Ооба, бирок ошол газетага же баннерлерге чыкпаганы менен Бабанов өзү чыгарган жок деп айтып атасыз. Казакстандын президентинин немеси аркылуу жарыялагандан кийин администрациясы аркылуу бул бүт Кыргызстанга рекламадан дагы катуу дүңкү эле дей түштү. Баннерден дагы, газетадан дагы бул болуп көрбөгөндөй таасир тийгизди. Туура. Сиздин оюңузду уксак ушул эле суроо боюнча. Эми негизинен бир мамлекеттин лидери экинчи мамлекеттин лидерине кандайдыр бир көмөк көрсөтүү бул байыртадан эле келаткан салт. Илгери деле хандарды жанагындай бекиткенде же болбосо кандайдыр бир саясий процесстер болгондо албетте хан болгусу келген ханзадалар жакынкы коңшу мамлекетке барып ошонун ханы менен сүйлөшүп колдоосун алып анан кийин хан болушкан да. Мисалы үчүн Амир Темир Токтомуш хан Чингизит болгону менен Амир Темир Чингизит эмес да. Бирок Амир Темурдун жардамы менен Токтомуш хан Алтын Ордого хан болгон да. Бул байыртадан келаткан салт. Анан Акаев Бакиевдин учурунда деле билесиздер, алар экинчи срокко барганда сөз жок түрдө барып Москвага барып жоолугуп шайлоо жүрүп атканда деле жоолугуп эле бир топ маселелерди чечкендей болуп өзүн мындай реклама кылып келген и кайра шайланып алып турушкан да. Бирок 2010 жылдан кийин ушундай баягы шайлоого ушундай баягы приемдорду кабыл алуу бул туура эмес деген бир мындай түшүнүк келди. Себеп дегенде мындай конкуренциядан коркушту да. Анткени саясатчылардын баардыгы тең бирдей эмес да. Бирөө ушинтип чоң өлкөнүн лидери менен жолуга алат, алар болсо баары менен эле жолуга ала бербейт. Анан ошондуктан саясий конкуренциядан корккондуктан ушундай мыйзам кабыл алынып калган. Ушундай үгүт материалдарга баягы бир өлкөнүн лидери менен жолуккан же болбосо кандайдыр бир эмелер болсо ошолор ошондой материалдар чыкпаш керек деп мындай саясий конкуренциядан корккондуктан ушундай жобо кирип калган. Бирок бул менимче таптаза туура эмес. Анткени саясий лидер менен жолугушуунун өзү ошол талапкердин кыйындыгын көрсөтүп атат да. Бир жагынан. Мисалы үчүн Жээнбеков деле айталы, ал деле мисалы үчүн бир мамлекеттин лидери менен барып жолугуп келиши мүмкүн да, ал эле шайлоо дагы көп бар да. Анан кийин анда кандай болуп калат, анда БКШ кандай деп калат же бийликкандай. Бардык талапкерлер барып анда жолуга берет турбайбы? Жолуга албайт да. Ошонун ичинен чандасы да жолуга ала турган. Мисалы үчүн Жириновский деле шайлоо учурунда ар кандай немелерди жасап жүрбөйбү? Мындай приемдорду. Анан ошондуктан мындайча айтканда саясий оюндун бул мындай эч кимге жамандык алып келбесе анын эмнеси эме? Биз эгемендүү Кыргызстан болуп эсептелебиз, сиздер жакшы билесиздер да. Бул казак президентинин ушундай кылып макул болуп чыгарып тартып атканына бул Кыргызстандын шайлоосуна кийлигишип атат дегенге кандай карайсыздар? Эми же кийлигишкен жокпу такыр? Эгерде кийлигишип атса анда ал жерде мисалы үчүн кандайдыр бир акчалар жөнүндө же болбосо кандайдыр бир кызыкчылыктар жөнүндө сөз болсо анда туура айтсак болот да. Же болбосо бир
кандайдыр процесстер жөнүндө сүйлөшүп атса, ал жерде жада калса сүйлөшкөн сөздөрүнө чейин чыгарып атышпайбы? Ооба. Анан баары тең көрүнүп турат. Так, эгерде ошол жерден бир кичинекей эле бир мындай туура эмес сөз болгондугу болсо, анда азыр Кыргызстан тышкы иштер министрлигинин нотасы эмес, башка да чоң чаралар болуп кетиши мүмкүн болчу да. Сиздер интернеттен көрдүңүздөр да, материал монтаждалган. Мындай толугу менен берилген эмес, монтаждалган. Демек бул сиздердин оюңуздарча кадимкидей эле көрүнүш, буга кайрылып деле кереги жоктур байганда. Жок, эми бирок саясатчылар кандай карайт буга? Мисалы үчүн башка кандидаттар кандай карайт? Мен кечээ бир топ адамдар менен сүйлөштүм бул жөнүндө. Алар айтты, бүттү, эми Өмүрбек Байбанов азыр сүйрөп түшөт, себептен эле дежурный кандидаттарды айдактайт. Анан алар болсо алгыла эле алгыла деп тиги шайлоо комиссиясына кайрылат да анан алып тышташат деп айтты да. Азыр шайлоо уже ортолоп калды да. Мындайча айтканда элдин баары мынтип эмеге кыймылга келип калды да. Азыр кимди алат, кайсы кандидатты ала алат? Эч кимди ала алышпайт азырчы. Алса эл көтөрүлөт. Анан кантип алсын? Дежурный кандидаттарды кой берсе да, дежурный кандидаттарды шайлоочулар жеп коюшу мүмкүн да азыр. Азыр ошондой абалга жетип калды да, элди уже күн сайын агитат материалдарды таратып отуруп, элди мынтип козгоп коюшту да. Анан ошондой маалда эң лидерди алып салсын, эмне болор экен? Кыскасы, бир жагынан караганда саясий маданият кандай болот анда? Чын эле тияка барып, буга чейин эле биздин кыргыздарда модага айланып кеткен, тиги менен байланышы бар экен, муну менен байланышы бар экен деп эми өздөрү айтпаса дагы ар кандай маалымат булактары аркылуу чыгып турчу. Анда баары туура болсо программабызды ушуну менен токтото бербейли? Мындай да, бул жерде мындай да, жана сиз айтып атпайсызбы, баардык кандидаттар эле жолуга берсе болот турбайбы депчи. Сиздер ошондой элес калтырып атасыңар, ошондой мунун эмнеси бар экен? Ошондой эме болгон да. Мисалы үчүн 2010 жылы жанагы парламенттик шайлоодочу, парламенттик шайлоодо канчалаган тиги партиянын лидерлери күнүгө Москвага чаап барып келип турган. Бирок алардын бирөө дагы кире алган жок да. Ооба, бирөөнү да кабыл алган жок. Ал тиги президенттин аппаратынын башчысынын кабылдамасына отуруп бир күн кечке отуруп тажаганда анан кайра келип атышпады. Көрдүңүзбү? Мындайча айтканда баягы чоң мамлекеттердин лидерлери да жөндөн жөн эле бир обжок баягы кабыл алууларды өткөрө бербейт да. Алар дагы мынтип карап, ушул мамлекетке стабилдүүлүктү алып келет, ушул мамлекетке өнүккөнгө жардам береби, анан баягы талапкерлердин ичинде мындай лидерлик позициясы барбы жокпу, ошого карап анан кийин баягы жолугушу мүмкүн да. Жөндөн жөн эле жолуга берсе анда туура, сиз айткандай азыр программаны жаап коюп бирок карап кетишибиз керек. Бекер эч нерсе болбойт, билесиз. Аяктан чоң президент кабыл алып атат, мунун артында дагы алчынын берчиси дагы болуш керек да. Негизи ооба, сайттарда көп жазып атпайбы? Мисалы аны талдап чыгышты баары тең. Олигархтардын негизинде болуп атат Казакстандын, же болбосо Бабанов ушу Назарбаевге бир нече миллион бере коюптур, анан кийин кабыл алыптыр деп ушактар боло берет. Ушундай толтура жазып атат. Эми бунун баары социалдык тармактарда ушакта элди токтото албайсың, эмнете албайсың. Бирок албетте мындай да, туура президенттик шайлоо жүрүп атат. Эгерде чын эле кандайдыр бир кызыкчылыктар менен ошо жолугушуулар жүрүп атса, жалаң эле Бабанов эмес, Сооронбай Жээнбеков, Сариев, башкалар дагы жолугуп кетиши мүмкүн азыр. Анан ошондой болсо, бирок кыргыз элинин тажрыйбасы бар, эки президентти айдай берген. Булар деле айдай берет, жөн эле. Анан Назарбаев акыркы эки революция деп коет, төңкөрүшпү? Ооба, бизди жаман эле көрүп келген. Именно Назарбаевда Акаевди ошо сактап калган да. Андан кийин Бакиевди ошо ортончу болуп чыгарган болчу да, куткаруучу катары да. Эми бул эл аралык практикада болот. Эми Назарбаев чынында жана лидер да.
эми анын деле түшүнүш керек. Эртең мисалы ошо расмий реакциясы болушу мүмкүн да, албетте болот. Атамбаев бир жолу айтып койду, жана 2013 жылы блокада болуп калды, жана бирөө өлүп калды деп эметип. Ошондой эле реакция болгондо эми жок, өзүңүз деле билесиз да, Бакиевди кубалагандан кийин Назарбаев чек араны жаппады беле? Жапты. Негизи бул албетте жана өзүнүн коопсуздук эмелери кызматкерлери ушундай маалымат берди, сунуш берди окшойт да, жаап коюш керек деп. Эл аралык тажрыйба практикада ошондой боло берет да. Бул өзүнүн улуттук эмелерин кызыкчылыгын коргоп, коопсуздугун коргоп жаап койду. Бул нормалдуу реакция чын айтканда. Албетте бизде кыргыз казак бир тууган деп анча мынча нааразычылык ой пикирлер жаратты да. Бирок биякта эртең күтөлү ошо расмий реакциясында, анткени бул нотада, нота бул тышкы иштер министринин ушундай позициясы да. Нотасынын мазмунун окусаңыз мен уже түшүнбөй калдым да. Бул далилденбеген жөнөкөй эле мындай кандай айтсам ушундай туура эмес дипломатиялык кадам алып калды да деп ойлойм. Эртең же бирүчү күнү качан болобу, бирок реакция албетте болот да. Казакстан тарапынан расмий түрүндө. Эми нота жиберип атпайбы биздин кыргыз өкмөтү? Анан биякта албетте жана геосаясий оюнду оюнда өзүңөр билесиңер, Казакстан деле ошо Өзбекстан алар биздин ошо Орто Азияда биз лидерибиз деп өзгөчө жана эмеси бар да, жана атаандаш оюндары бар. Бирок өзүбүз да билебиз да, конечно Назарбаевдин деңгээли, тажрыйбасы ошо Ислам Каримовдун деңгээлде бир деңгээлде бар болчу да. Жаңы Өзбекстан президенти келип кетти, ал мына атайын ошо расмий визитти уюштуруп, бул бүт баарын негизи дипломатияда орусча айтканда знаки да, ушундай бүт өзгөчө түшүнүш керек. Ошол расмий жарыяланган эмеде маалыматты көрүнүп турат да, Назарбаев бул ошо жолугушууга даярданыптыр да. Ал конкретно жана дипломатиялык түрүндө ошо ыкмам менен пайдаланып мындай кандай айтса батасын берип койду деп айтса болот да, мындай жалпак тил менен. Бүгүн эми азыр геосаясий жана акторлор деп коет силер, политология терминдер да, ошол бүгүнкү нотасы ошол геосаясий оюнга жаңы мындай бир түрткү болду. Эми аны күтөбүз, албетте реакция болуш керек. Бул жерде мындай да, Өзбекстандын президенти келгенде деле ал деген Бабанов менен жолукпадыбы? Ооба. Анда эч кандай чуу болгон жок, туурабы? Бирок мен ойлогом, ошо Өзбекстандын президенти келгенде может быть Сооронбай Жээнбеков менен жолугуштурушса чоң бир эме болуш керек эле деп. Атайын да. Бирок бийлик аны өткөрүп берди да. Тескерисинче Бабанов менен жолукту. Бирок реакция болгон эмес да. Бүгүн Назарбаев менен жолукканга ушунча чуу чаң тополоң болуп кетип атат. Жок, анткени чоң реклама болду да, сиз өзүңүз билесиз. Бирок мен ойлойм, Өзбекстандын президенти менен Бабановдун жолугушу деле бул өтө чоң, билинбеген менен чоң саясий иш болду да. Эртең Ташкентке барып калса эмнени айткыңыз келип турат сиз? Себеп дегенде эми шайлоочуларга баардык нерсе, шайлоочулар азыр баардыгын карап аткан учур, гезиттердин баарын окуп аткан, телевидение, радиону, фейсбукта бүт жерде отуруп карап аткан учур. Анан ошондой маалда бир тиги Өзбекстандын президенти келип Бабанов жөнүндө бир топ мындай сөздөрдү айтып туруп анан учурашып атпайбы? Бул дагы мындай таасир берүүчү фактор да. Сиздер өзүңүздөр билесиздер, эки өлкө тең Өзбекстандагы, Казакстандагы бизге салыштырмалуу мындай режимде турган өлкө. А бизди дагы билесиңер, кыргыздарды абдан эле эркин болуп кеткенбиз. Анан билбейм, ал кайра тескери реакция берип калышы мүмкүнбү? Анткени биз эч качан окшошкубуз келбейт да Өзбекстанга же Казакстанга. Жок, эми бизде абал башкача да. Биз мисалы үчүн Өзбекстандын же Казакстандын абалындагыдай президент бизде болбойт.
ким аракет кылып чейин ошолор колдоо көрсөтүп аткан бар бизди өздөрүн окшоштуу болсо келип аткандыр. Мен болом десе да андай болбойт. Мисалы үчүн айтып коеюн, мына эгерде ушу президенттик шайлоо менен кимиси болбосун келип анан ошо Казакстан же Өзбекстандын президентиндей болом же Түркмөнстандын президентиндей болом десе бир жылга же эки жылга жетпей кулайт да. Дагы бир кошуп кетейин, бул дежурный эме заключение ортосунда эмес, бирок биз деле ошо Бош айкомдо ойлонуп атабыз. Ооба, мен сизден ошону сурайын деген. Бүгүн үзгүлтүккө учурады. Ар кандай азыр ошо акыбал тиги 15 октябрга кандай бир жакыныраак болгондо биз деле мындай мен бүгүн айттым да, биз жанагы карайыш меш болбошубуз керек да. Ошол албетте бул күрөш. Ар кандай ыкмалар болот. Эми мындай ачык ушундай одоно бузуулар болгондо ошондой реакция бериш керек. А негизи жанагы мыйзамдын негизинде биринчи да тынч ачык айкын шайлоону өткөрүүгө биз аракет кылып атабыз. Биз үчүн мисалы да жанагы акыркы жанагы технологияны пайдаланып биякта азыр карусель деген бростор уже мындай эмелер жок. Ошон үчүн биз азыр жанагы прогноз кылып атсак жанагы эле добуш сатып алуу деген ошонун өзгөчө проблема болуп атат да. Анын компетенциясы конечно жанагы укук коргоо органдардын мындай өзгөчө компетенциясы болот. Биздин кызыкчылыгыбыз ошол шайлоону чын эле ачык айкын адилеттүү өткөрүшкө. Бул борбордук шайлоо комиссиясынын кыла турган иши да негизи. Биздин кечиресиз Кайрат, бүгүн 11:00 борбордук шайлоо комиссиясында жыйын өткөрүлмөк, ал жыйын өткөрүлбөй 3-4 мүчөсү катышкандан баш тартышты. Эмне маселе карамак элеңер бүгүн? Бүгүн 14 маселе каралды. Анын ичинде мындай жана дежурный маселелер болушту. Аларга мындай көп мындай айтсам көп эле кызыкчылык жок да. Дежурный жана шайлоо участкалардын ошо чек араларын өзгөртүү анда ошо окшогон. Мен сурайын деген ошол бүгүн нота жибербедиби жанагы Казакстандын президентине? Жок, ага байланыштуу эмес. Ага байланыштуу. Силер карабайсыңарбы дагы? Биз бизге мисалы да арыз түшпөн жок. Биз ошол арыз түшсө биз аны каттайбыз. Бизде Бош айкомдо атайын жумушчу топтор уюштурганбыз. Ошол жумушчу топтор изилдеп ар тараптуу болуп тигилерди чакырып, муну чакырып керек болсо башка мамлекеттик органдардын жана специалист эксперттерди чакырабыз да чечимге. Биз анан 3 күндө карашыбыз керек. Эгер ар кандай жагдайлар болсо 5 күнгө чейин. Анан ошо бир топ деле эмес, 2 арыз түштү. Ошол баннерлерде ошо Бабанов талапкердин ошо баннерлерде жана башка талапкерлердин ошо бул Бабановдун баннери сүрөттөрү бар экен да. Менин сүрөтүмдү менден уруксаты жок. Ошол эле. Алды деп 2 ай арыз менен келишти белесиздерге. Иә, аны биз карадык. Аны жанагы эле сот органдарга жөнөтүйдүк. Анткени биякта жана гражданский жарандык жана мамилелер деп коебуз да. Аларга ошол жака жөнөтүп коюштук. Ошол эле юракадемиядагы болгон одоно деп коебуз да, жана анкетасы өткөргөн ошону биз карадык жана прокуратура органдарга жөнөтүштүк да, укуктуу баасын берсин деп. Мына мисалы да, бул административ ресурс. Териштирип туруп берсин деп жибердиңер да э. Анан дагы Араван районунда бир айыл өкмөт ал деле мындай ачык агитация менен бир талапкерге, аны деле билесиңер да, талапкерге ошондой үгүт жумушту өткөрүптүр жыйында да, расмий жыйында. Аны да карадык, өкмөткө жөнөттүк жана дисциплинардык ошол жоопкерчиликке тартылсын деп ошондой чечим кабылдандык да.
дагы бир өзгөчө бир маселе ошо аябай кызыкчылык болду. Ошол төрт биздин мүчөбүз, коллегаларыбыз чыгып кетишти эле пресс-конференция өткөрөбүз деп. Аякта ошол Бабановго ошо арыз түшкөндө ошо баннерлерде башка ошол эле жана бир талапкердин сүрөтүн ошонун фонунда түшүп калыптыр да. Дагы бир айыл өкмөтү менен түштөр ошол бүт баарыбыз топтоп биз негизи 3 күн бергенбиз да ар тараптарга да. Мына Жээнбековдун ошо атайын өкүлүнүн ошо арызы менен карадык. Бабановдун өкүлү хорошо биз аны чечип коебуз, биз деле айттык да, ти баннерли чечип койгула, жана компромисс болуш керек, азыр мына эмеге жеткирбегиле депчи, ушундай бир ой болгон да. 14 сентябрга арыз түшкөн, 15 сентябрда отурум болду жумушчу топтун. Ошондой чечимге келгенбиз, джентльменский жана келишимдин негизинде депчи. Бирок ошол 18 сентябрда уже мөөнөт жана убакыт кетип атпайбы, бизде 3 күн 5 күн максимум. Бабановдун өкүлү аны дагы жаңы эмелерди талаптарды коюп жана соодалашка айланып кетти да. Ошон үчүн арызданган ошо өкүлү анда биз өзүбүздүн ошо арыздан баш тартпайбыз депчи. Алар да позага туруп алышты. Эми ошол бүт немелерди карап Боршайкомун отурумуна чыгардык. Бүгүн 8 добуш ошол эскертүүгө предупреждение деп Бабановго берилди. Ошо баннер боюнча төртө туруп кетишти ушу саат 11:00. Кворум болбой калды. Кворум болгону бизге 7 мүчө катышыш керек да. 6 мүчө калып калды. Анан тигилер кайра пресс конференциядан келгенде саат 3:00 баштадык. Ушул маселени карадык. Аябай катуу талкуу, дискуссия болду. Анан добушка койдук. 8 добуш эскертүүгө 4 ошо каршы болушту. Ошол эле да. Бул биринчи эскертүү кетти. Бош айкомдун Бабановго эскертүү кеткен. Эскертүү кетти. Мен кошумчалап коеюнчу. Туура ошол жанагы эмелердин баннерлерди мен дагы көргөм. Эми бул жерде мындай да жанагы маданияттуулуктун негизи десек болот да. Эгерде сен кандидат болуп баратасың, анда сен андай баннерлерди колдонбошуң керек да. То есть башка кандидатты өзүңдү жогорураак коюп башка кандидатты жаныңа койбошуң керек да. Анан бирок ошондуктан бул жерден теле көрүүчүлөр түшүнбөй калды го эмне жөнүндө сөз болуп атканын. Эскертип кетпейли, Бабанов өзүнүн сүрөтүнүн жанында Бабанов момун деп турат бет маңдайы менен бир генерал жана МЧСтин Боронов, анан башка талапкер жанында Сооронбай Жээнбеков капталы менен арты менен түшүп калган. Бул менимче мындай туура эмес, себептен өкө тең кандидат болуп турат да. А эгерде бирөө Бабанов кандидат болуп беркилер кандидат эмес болсо анда туура болмок да. Сиздер ушул боюнча биз убакыт бердик. Жок, ошо биринчи отурумда айтканбыз, жана джентльмен келишимдин негизинде силер алып койгула, бул туура эмес депчи. А мейли макул деп ошону өкүлү ошо мөөнөтүн еще заволокитель дегенде болуп атпайбы? Анан бизди жана коркунуч болуп атпайбы? Биз чечимге чыгыш керек. А тигиси жана соодалашка кирип арызданган ошо өкүлү менен тил табышпай койду. Бирок менимче эскертүү берген туура эмес борбордук шайлоо комиссиясына. Экинчи дагы бирдемесин таап туруп дагы эскертүү берип анан алып салыштары мүмкүн да. Алгандан кийин эл көтөрүлсө булар өздөрүн мындай тупикке алып барып коюп атышат да, кайра элечи сотко жөнөтүш керек. Сот эле заставить этип туруп алдырып коет аны. Силер мындай атайын башкача решенияларды кабыл алып атасыңар да, элдин кыжырын келтирип. Эгер бүгүнкү биздин чечимин макул болбосо анда сотко кайрылат, эч кандай проблема жок. Тиги киши өзү кайрылса болот экен да, эгер булар менен макул болбосо.
Биз башында эч кандай провокация жок, турат түшүнүш керек. Жок, сиздер сиздердин чечимиңиздердин элге кереги да жок. Мына Текебаев тил комиссиясында эмне болдуңар? Иттей уят болгонуңар, элге шылдың болдуңар да. Шылдың болгон жок. Сиз Кыргызстанга борбордук шайлоо комиссиясынын кереги жок экенин көрдүк да ошондо. Силердин кереңиңер да жок. Анткени канча чечим кылдыңар, канча эмне кылдыңар, ой соттордун баарын талкаладыңар, эметтиңер, аягында жөн эле бар эле экзамен алып коюшпады. Ким талкалады? Биз талкаладык. Жөн эле бийлик да СМБУ жөн эле жана популисттик эмеле ыкма менен айтып атасыз да. Жок, популисттик ыкма эмес. Мен сизге караганда 8 жыл администрация президенти да иштегем. Ал жерде завет жанагы бөлүм башчылар, пресс секретарларга соттор келип калтырап титиреп кетип жүргөнүнө чейин көргөм, өскөсүм менен. Сизге караганда менин тажрыйбам көп. Сиз юрист, доктор наук, бирок теоретиксиз сиз. Сиз сот ишин да билбейсиз. Эмне үчүн? Кайдан билесиз? Анткени сиз теоретиксиз, сиз өмүр бою сабак берип келатасыз. Адвокаттык лицензиям бар. Ну что, лицензияңыз бар? Аны бирок сиз решение чачып чыгарып көргөн эмессиз. Персоналарга өтпөй. Ошондуктан мен сактап, мен аны эмнеге айтып атам? Биз сизди урматтайбыз. Борбордук шайлоо комиссиясы элге өзүн өзү туура эмес көрсөтүп атат. Популисттик эмелерди айтып атасыз да? Элдин кыжыры келип атат. Эми бүт элдин атынан айта албайсыз сиз. А зато мен угуп атам да, мага бир тарапты угуп атасыз. Башка тараптар да угуш керек. Эл бүтүндөй көрдү силердин решенияңар кандай чыгып атканы, кантип Текебаевдан комиссия жана критикалап эметип аябай жеңил да нерсе. Ошондой да. А ошондуктан мындай Кыргызстанда саясат аябай тез тез өзгөрүп кетет да. Мына бүгүн Текебаевди камап атышат, эртең башкача болуп калышы мүмкүн да, башкалар камалып калышы мүмкүн да. Ошондуктан мындай ар бир кадамды ошо мыйзамга жана шартка жараша кылыш керек. Атамбаевдин тегерегинде камаган биздин кандай тиешебиз бар? Жок, деги деп атам мен, деги. Бийлик алмашып кетсе башкалар камалып калышы мүмкүн деп атам. Сиз борбордук шайлоо ар кандай болушу мүмкүн. Кайсы тараптан келдиңиз эле? Бир бол фракциясынан. Бир бол фракциясы көрсөткөн. Көрсөткөн. 104 добуш алдым, 110 депутаттардан 6 каршы болчу. Негизи 61 добуш менен эле жетиштүү болмок да. А Текебаевдин экзаменге кириши, кирбешине сиз каршы добуш берген болсоңуз керек. Жок, мен каршы добуш, биз вообще добуш берген жокпуз. Биз бул Текебаевдин ошо статусу бул соттун эмес юрисдикциясында деп чечим чыгарганбыз. Андан кийин алар ошон үчүн сот анын таатын чечиш керек, каяка барыш керек жанагы эмеге атайын тест өткөргөн центрге да. Андан кийин бул тарап сотко кайрылгандан кийин чечим чыгаргыла деп ошондой межрайон сот чыгарган болчу. Биз чечим чыгардык. Ошон үчүн биз мыйзам негизинде мыйзамда жазылган эмес болчу. Ошол өзгөчө статусту талапкердин кандай немеси экзамен механизм жазылбай калды да ошол тестти өткөнгө өткөрүүгө. Анан өтүп кетти да, бирок жарым сааттын ичинде. Эми өтүп кеткен аны өзгөчө жана ошол бул сиздин теоретик экендигиңизди көрсөтөт да. Эгер болбосо сиз юридический ошол жерден туура жолун таап айтып бермексиз да. Биз башында теоретик болоюн, мен макул болоюн. Макул болсоңуз да. Башында айтып келатып эле ошол боюнча. Бирок практика жакшы теория тайыныш керек да. Эгер практиканы мен мындай кылат элем, тигиндей кылат элем депчи, анда биз чын эле жана хаоска эле түшүп калабыз да. Теманын башында сиздер айттыңыздар, мыйзамга эч кандай бөлөк мамлекеттин башчысы ийлигишип атканы эчтеке эмес, норма болду да. Эми ушул эле жолугушуусу мыйзамга эмес, салтка. А мыйзам боюнча жанагындай да агитация материалдарды жок, ал кагазга, газетага жарыяланбагандан кийин ал эч кандай эчтекеси жок деп айтып атпайсыңарбы? Болуптур, анысы болуптур. А саясий маданиятка туура келеби ушул? Чын эле эми бул нормалдуу практика деп айтып кетпеди. Салттар жана тарыхый эме салттар бар. Аны биз эмне кылсак да негизи жана даже тыюу салынып калсачы, муну баары бир эч ким аткарбайт да. Анткени салттын күчү ошо норманын эме өйдөрөөк болот да негизи. Салттын күчү
Шайло нормаларынан... Практикадан да, практиканын эмесинен да айтып койсо. Эми теориядан албетте мыйзамдын күчү өйдөрөк болот. Бирок салттар негизи жана регулятор деп коебуз, адамдардын ошо жүргөн эмесин, поведениясына да. Негизи борбордук шайлоо комиссиясы ушул маселени көтөрүп чыгып талкууга аласыңарбы же алынбайбы? Мен өзүм позициямды билдирдим. Биякта эч кандай жана аталган мыйзамга эч кандай жана карама каршылык же бузуу фактору жок да. Ошон үчүн мен даже эгер ал бул маселе түшүп калса, эгер башкалар бул укук бузуу деп макул болсо, мен өзүмдү мен каршы болом. Мисалы бүгүн деле ошол Бабанов эскертүү бергенде мен добуш бердим, бирок өзгөчө пикиримди жазуу түрүндө тыштап койдум. Саясий маданиятка туура келеби? Саясий жактан. Эми чын эле эмне жактан барып жарыяланышы? Эми ал деген официалдуу сайтында жарыяланып атат да, тиги Назарбаев. Бир суроо да, эми бул суроону социал тармактарын көрүп алдым да. Эми эртең мисалы да, Бабанов эртең Кремльге анан ошо Путин менен жолугушуп калса, биздин тышкы иштер министрлиги нота жиберет бекен? Коркот болуш керек. А эмне үчүн Казакстанга жиберет экен? Балким жибереттир, аны айта албайбыз. Бул мен айтам да, уже раз ачык деп айтканда, бул чын айтканда профессионалдуу эмес болду да бул кадам биринчиден. Экинчиден ошол биздин кыргыз казак мамилелерге зыян келтирди, ушундай деп коркунучтар бар да. Жок, бизде премьер министр мисалы үчүн өзү дагы тышкы иштер боюнча адис да. Президенттин аппаратында бөлүм башчы болду, премьердин аппаратында бөлүм башчы болду, азыр премьер министр болуп турат. Эми ошонун өкмөтүнүн министри ушундай нота жөнөтүп атат да бир болбогон ишкечи. Анан бул именно Сапар Исаковко тиет да биринчичи, ошонун ушу карабай калгандыгына. Нотаны сурап коюш керек да, эмне кандай жөнөтүп атасың деп. Эми аны билебиз да, бул жанагы премьер министр негизи бүт тышкы саясаттын эмелерин, бүт баарын ушундай маанилүү эмелерди чечет да. Бир посол ансыз эмеге чет мамлекетке кетпейт, бир нота да чыкпайт да. Ошон үчүн туура айтылды. Бул кыскасы Казакстандын реакциясы күтөт экенбиз да. Эртең реакциясы. Жок, бул жерде мындай да, Атамбаевдин тегеринде бүт мындай бышпаган кадрлар чогулганда, мисалы үчүн Акаевдин учурундагы кадрларды карасаңыз, мындай улгайган чоң мындай Атамбаевка же болбосо президентке мындай бул туура эмес деп айта ала турган кишилер болгондо, азыр жаштар эч кимсе айта албайт да, жүгүргөн бойдон кетет, Казакстанды алып деп жүгүргөн бойдон кетет да аткаруугачы. А ошондуктан болуп атат да. Бизге берилген убакыттар соңуна чыкты. Мен теле көрүүчүлөргө эскертип кетейин, бүгүн биз президенттик шайлоо убагында талапкерлер чет элдик мамлекеттик ишмерлер менен жолугушуусу саясий маданиятка жана мыйзамга туура келеби деген маселени талкууладык. Бүгүн биздин студияда борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Осмоналиев жана саясаттануучу Табылды Акеровдор келишти. Келип ачык маек куруп бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Ушуну менен бүгүнкү түз эфирдеги программабыз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.